Электр станциялар ишканасы мамлекеттин 98% электр энергиясы жана жылуулук менен камсыздаган ири ишкана. Анын курамына 7 чоң жана орто гидроэлектростанция, Бишкек жылуулук тармагы жана 2 жылуулук электр борбору кирет. Компания өлкөдөгү жана борбор Азиядагы энергетика тармагын туруктуу өнүктүрүү максатын көздөйт. Ишкана 2023-24 жылдардын күз кыш мезгилине карата даярдыгын көрүп, жумуштарын алдыга коюлган планды негизинде аткарып алды. Алсак, электр станциялары токтогул көзүн оңдоп түзөө жана модернизациялоо менен номер 2 гидроагрегат ишке киргизди. Анын кубаттуулугу 300-дөн 360 мегаваттка көбөйтүлүп, бүгүнкү күндө ГЭСтин жалпы кубаттуулугу 1320 мегаватт болду. Быйыл биринчи гидроагрегаттын негизги көмөкчү жабдууларын жана запастык бөлүктөрүн жеткирүү иштери толук аткарылды. Ал эми 3-чү гидроагрегаттын жабдууларын жана материалдарын жеткирүү иштери башталды. Кубаттуулугу 800 мегаватт болгон Курпсай ГЭСи 1981 жылы ишке киргизилген. 2023-24 жылдарга карата план боюнча негизги жана көмөкчү электр, гидромеханикалык жабдуулар, ошондой эле имарат курулуштарын оңдоп түзөө иштери аткарылды. Кубаттуулугу 450 мегаватт таш көмүр ГЭСи 1985 жылы ишке кирген, учурда 85 адам эмгектенет. Таш көмүр ГЭСи планга коюлган иштерин толугу менен аткарып бүттү. Азыркы учурда күзгү кышкы мезгилде иштеп жаткан учуру полный нагрузкада, ошондой эле ремонт иштери толугу менен аткарылып бүткөн. Кылынган иштерден дагы жаңы жабдыктардан алмашылгандардан биринчи агрегаттыкы, экинчи агрегаттыкы жаңыланды, үчүнчү агрегаттыкы бизге келип түштү. План боюнча жазгы 24 жылгы ремонт иштеринде алмашылат. Ошондой эле аккумулятор алмашкан жаңыга, дизель генераторунун установка жаңы коюлган, мурун жок болчу. И система тристерного возбуждениялар 3 агрегаттыктан жаңыланган. Ошондой эле компрессор высокого давления, компрессор низкого давлениялардын полный компрессорлары алмашылды. Кубаттуулугу 180 мегаватт 3 курган ГЭСи 62 жылы пайдаланууга берилген. Бүгүнкү күндө 85 киши эмгектенет. Азыр биз күзгү кышкы маалга 3 курган ГЭСин бүт оңдоп түзөө иштери, капиталдык иштер бүт баарын аткардык. Куда калаза бизге берилген норманы, электр энергияны беребиз деп ишенебиз. Бардык тетиктер, основной оборудование вспомогательный бүт бардын ремонт кылып, оңдоп түзөө иштерин бүтүрдүк. ЖГ1 жалын сатууга биринчи келип жатыр. Капиталдык ремонт болду. Калгандарын бүт бар текущий ремонттордун аткардык. Азыркы мынау суук болуп аткан маалга карата биздин 4 генераторубуз тең полный мощностьта нагрузка алып барып атышат. 45 мегаваттан. Биз азыр үч курган ГЭСинин ачык бөлүштүр түйүнүн 112 вольтто турабыз. Бул жердеги бүттүк негизги жабдуулар заманбап жаңы оборудованияларга алмаштырылган. Азыркы учурдагы 6 выключатель, 6 ава чуалгысына иштеп атат. Бүт азыркы турган негизги жабдуулар заманбап эле газ выключательдер коюлган, розеткалерди алмашкан, күзгү кышкы убакытка нагрузканы алып барууга даяр. 22 жылдын август айынан баштап 23 жылдын май айына чейин мазалында кран оңдоо иштеп чыгаруу иштери жүргүзүлгөн. Ошол иштерде мазалдын ичинде кран оңдолуп азыр жакшы иштеп калды. Андан тышкары УБК суу чыккан жерден 2 затвор ремонтко берилген. Катыр ротор чогултуу аспаптары бетонго коюлуп даярдалган. Шамалды Сай ГЭСи 240 мегаватт 1992 жылы ишке кирген. Азыркы тапта ГЭСте 75 кызматкер иштейт. Шамал Сай ГЭСинде бүгүнкү күндө жайкы, жазгы, күзгү графиктер оңдоо иштери аткарылып, азыркы күндө толугу менен кышка даяр болуп иштеп жатат. Кетсем май залдын ичиндеги пол, потолок, дубал навшивкасы 2019 жылы госкомиссиянын планы менен аяктаган, ага чейин бүтпөгөн болчу. Андан бери ушундай жакшы акыбалга келди. Андан кийин жаңы ишке киргизилген жабдуулар бар. Аларды дагы азыр жанынан барып көрсөтөбүз. Бул жерде биз азыр биринчи агрегаттын система термоконтроля деп коет. Ошол панелдин жанында турабыз. Бул жерде иштеп жаткан агрегаттын ар бир узелдерин температурасын контролдогон панелде ушул жерден көрүп турса болот. Айта кетсек, подпятник, генераторный подшипник, генератордун өзүнүн воздух охладительдери, майдын температурасы, ошонун баардыгы ушул жерде
ачык айкын көрүнүп, дежурный персоналга, анда ошол эле жетекчилерге ачык маалымат берип турганга ыңгайлуу жаңы система киргизилген. Биз азыр дизель генератор орнотулган помещениеде турабыз. Бул дизель генератордун установка 2020 жылы ишке киргизилген. Мунун кереги кеске ушундай авария убакта полный погашение станции деп коет, ошол убакта кайрадан жүргүзгөнгө ушул дизель генераторду иштетебиз. 2021 жылы Кыргызстан боюнча толук өчкөн электричество толук өчкөн убакта авариядан ушул дизель генератордун жардамы менен кести кайра бутуна тургузганбыз. Бул өзү мощностью 200 киловатт. Насос мунуларды биринчи жүргүзүп, анын аркасынан генераторду жүргүзгөнгө чоң жардам берет. Тамал сайгесинде дагы бир жетишкендик. Бизде аккумулятор батареясы жаңы ишке киргизилген. Бул жаңы типтеги аккумулятор, необслуживаемый тип дейт. Ишке киргизилгенден бери отказ жок, жакшы иш берип атат. Бүгүнкү күндө бул дагы Шамал сегесиндеги жаңы ийгиликтердин бири деп эсептейбиз. Камбарата 2 ГС 360 мегаватт, 120 мегаватт кубаттуулуктагы бир гидроагрегат 2013 жылдан баштап иштейт. Камбарата 2 ГС'нде 242 жумушчу эмгектенет. 2023-24 жылдары күз-кыш мезгилине карата автотранспорттук бөлүмүндө унааларды, станок залынын чатырынын жарык өткөрүүчү бөлүгүн, суу кабыл алуучу курулманын тосмодуу алмоңдоо иштер аткарылып бүттү. Камбарата 2 ГЭС'нин экинчи гидроагрегатын пайдаланууга берүү планында башкы подрядчыны тандоо боюнча конкурстук сунуштар ачылып, жол жобосу жүргүзүлүп аныкталды. Атбашы ГЭС'и 40 мегаватт, оңдоп түзүү жана модернизация иштеринен кийин кубаттуулугу 40 мегаватттан 45,5 мегаваттка жогорулады. Ал 1970 жылы киргизилген. ГЭС'те 128 кызматкер иштейт. Күз-кыш мезгилине карата аткарылган оңдоо иштери, административдик чарба бөлүмүнүн имараттарынын чатырларын алмаштыруу, өткөрүү пунктунун кароолчу жайынын жыйын залынын оңдоо иштери аткарылды. Электр станциялары ачык акционердик коомунун Бишкек жылуулук тармагы 1963 жылы ишке кирген. Учурда 906 жумушчу иштеп, элди жылуулук менен камсыздап келишет. Бишкек жылуулук тармагы Дүйнөлүк банк тарабынан каржыланган Бишкек шаарында жылуулук менен камсыз кылууну жакшыртуу долбоорун ишке ашырууда. Бул долбоордун негизинде бүгүнкү күндө 221 жаңы жеке жылытуу пункттар орнотулуп, ишке берилди. Восток долбоорунун алкагында магистралдык жылуулук тармагынын 1 жана 3 тилкелеринде иштер бүткөрүлүп, түтүкчөлөр алмаштырылып, асфальт төшөлдү. Бишкек жылуулук электр борбору кубаттуулугу 812 мегаватт, 1630 жумушчу эмгектенет. Бишкек жылуулук электр борборунун 2023 жылдын күз-кыш мезгилине карата даярдыгы 1,525 кВт электр энергия өндүрүлүп чыккан, 11 айдын ичинде 1,441 гигакалорий саат өндүрүлгөн. Ош жылуулук электр борбору кубаттуулугу 50 мегаватт, 1966 жылы эксплуатацияга берилген, бүгүнкү күндө 285 жумушчу иштейт. Ош жөнүндө 2023-24 жылдары жүргүзүлгөн негизги оңдоп түзөө иштери. Түтүктөрдүн жылуулук изоляциясын калыбына келтирүү, капиталдык оңдоо иштери аткарылды. Отурумдук оңдоо иштери 1-2 турбоагрегаттарда жана 1-2-3 казан агрегаттарында жүргүзүлдү. Камбарата 1 ГЭС курулуш долбоорун ишке ашыруунун алкагында учурда долбоорлоо, изилдөө, курулуш монтаждоо иштери жүрүп жатат. Анын ичинде төмөндөгүдөй негизги иштер аткарылууда. 2023 жылдын 15 ноябрында Камбарата 1 ГЭСнин курулушуна даярдык иштерин улантуунун алкагында негизги объектилерине баруучу жолду кеңейтүү зарыл болгондуктан дарыянын нугу өзгөргөн жерде чоң жардыруу иши жүргүзүлдү. Бишкек Ош жолунун 318 чакырым аралыгында КГС 1 аянчасына чейинки баруучу автотранспорттук жолдун курулушу, туннелдин бүтпөй калган бөлүгүн казуу, аскатоону алып, бургулоо жана жардыруу, темирди бетондоо иштери жүргүзүлүп жатат. Камбарата 1 ГЭС'нин 110 кВт көмөкчү станциясында пландалган иштер аткарылууда. 113 кВт аба чубалгыларынын электр түйрөөчтөрүнө монтаждоо иштери жүрүп жатат. Дарыяга көпүрө куруу, Нарын дарыясынын нугун айландырып өтүүчү канал жана КГС 1 курулуш участогуна чейинки жаңы жолдордун курулуш иштери жасалууда. Каналда топурак жана тоо тектерин казалоо иштери жүрүп жатат. ГЭС'нин өзүн куруу 2024 жылы башталып, биринчи агрегатын 2028 жылы ишке берүү пландалууда. ГЭС курулуп бүтсө 1860 мегаватт кубаттуулукта болуп, жылына 5,6 миллиард кВт электр энергиясын өндүрөт. Алдын ала баалоо боюнча ГЭС'тин платинасынын бийиктиги 256 метрди түзүп, 5,4 миллиард кубтан ашуун көлөмдө суу чогулат.